Саламатсыздарбы, урматтуу Нур KG YouTube каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү! Кутман кеч баарыңыздарга, достор, туугандар! Бүгүн 12 6 ай 2022 жыл, Москва убактысы боюнча кечки 21:00. Кийинки автоунаабыз Kia Rio 2015, 1.6 механика. Таксиге бар жогу даяр. Аласыздар, сразу ишке чыгып кете бересиздер. ИПшник менен тааныштырып, жолуктуруп, сүйлөшүп берет. Каалабасаңыздар, өткөрүп аласыздар. Баасы боюнча 420 миң плюс торг болот. Кеттик анда. Страховка без ограничения, достор. Кошумча айта кетчү нерсе. Учурда кышкы дөңгөлөктөрү турат алдында. Жайкы дөңгөлөгү барбы? Жайкы дөңгөлөгү жок экен. Машинанын өзүнүн цвети кара, мына бампердин цветинен. Арткы дөңгөлөктөрү жакшы. Алдыңкы, аркаңкы бампери момундай кара экен. Китайский бампер экен. Көрүп турасыздар. Так, арткы баллондору жакшы. Алдыңкы баллондору зимний. Комплектация комфорт бул жерде. Төрт айнек көтөргүчү электрондук түрдө, блокировка, разблокировка, электрический зеркаль. Чехолдору бар жок ордунда. Пробеги 411 миң. Мультируль. Өзүнүн мафону, кондиционер, подогрев передний сиденья, корректор фар, подогрев руль, подогрев лобовое стекло. Лобовойдо трещина жок, чехолдору жакшы, поликтери жакшы. Сиздерге эми капот жагы менен бул эмне анчалык оор? Багаж оор. Кеткен ушун, бирок мен кандай ошол ушу аркасы урулган болсо керек эле. Аркасынан ДТП болуптур, туугандар. Капоттун крышкасы чечилген. Бул жакта сол жак меткасы ордунда, оң жак метка жок, оң жак метка жок. Аркасынан ДТП болду дейт. Опа. Эми акчасына жараша 420 миң плюс торг болот, сүйлөшөсүздөр. Кимдин көңүлгө канча туура келип турат, машинеге бааны кыла бересиздер анан. Мотор жагы боюнча мотору жакшы иштеп турат. Крылолору таза экен, бирок алды жагынан өзүнүн роднойу. Капоттун крышкасы таза. Сол жак крылосу да таза экен. Демек, машиненин эки капталы, капоттун крышкасы таза. Капот бар эле коебуз ичине. Капоттун мына жеринде дагы кичине кирип калган жери бар экен. Так, баасы боюнча 420 миң плюс торг, жылы 2015, 1.6 механика. Кодду дагы көрсөтө кетели, туугандар. Мынакей. Вин кодду сөзсүз текшериңиздер. Мына ушундай, туугандар. Бүгүнкү видеобуз Kia Rio. Бизден ыраазы болосуздар. Машинени по факту көрүп, сооданы кылып, алып иштете бересиздер.